Күндүн өзөктүү окуялары менен тааныштырып, түз эфирде кабар маалымат программасынын толукталган чыгарылышы саламатсыздарбы? Өзгөчө куралдар министринин 3 кызматкери казы болду. Июн кулгасында жоголгон курал жарак табылды. Нарында 6 ай камак алынды. Ушул жана башка маалыматтардан алгач кыскача түрмөк. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму Кыргызстанды коронавирус күчөп бараткан өлкөлөрдүн катарына кошту. Здесь принимают. Бир суткада 5 адам каза болуп, 439 адам илдет жуктуруп алды. Чүлүгө мына бет кап жок жүргөн, көп контакттар болгон. Бүгүн мына акыркы маалыматтарга караганда эми элдер уже жоопкерчиликти сезип калды. Кыргызстанда медициналык аппараттар, анализ тесттери жетишсиз. Мындан улам 1,5 миңдей адамдын анализи тоңдурулуп турат. Сузак районунда убактылуу кармоочу жайда кармалып турган 18 жаран сабылганбы? Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму Кыргызстан менен коңшу Казакстанды коронавирус инфекциясынын саны тездик менен өсүп жаткан мамлекеттердин катарына кошту. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун Европа аймактык бюросунун директору Ханс Клюгенин билдирүүсү эл аралык уюмдун YouTube каналына жарыяланды. Кеминде 30 мамлекетте соңку 2 жумада ооруга чалдыккандардын саны өсүүдө. Анын ичинде 11 өлкөдө вирус жуктургандар кескин көбөйдү. Эгер жакшылап көңүл бурбаса, бир топ коркунуч жаратат деген Ханс Клюге. Уюмдун расмий сайтындагы билдирүүгө ылайык илдет койгон өлкөлөрдүн катарында Кыргызстан менен Казакстандан тышкары Азербайжан, Армения, Украина, Молдова, Албания, Түндүк Македония, Босния жана Герцеговина, Косово жана Швеция бар. Коронавирустан көз жумгандардын саны күн сайын өсүүдө. Бүгүн да илдеттен 5 адам казы болуп, инфекцияга кабылган 439 жаңы учур катталды. Коронавирустан сырткары өпкөсү кагынып, мерт кеткендер да бар. Март айынан бери 80 адамга жеткен. Учурдагы абал курч болгондуктан орундуктар жана мед кызматкерлер жетишпей жатат. Саламаттык сактоо министрлиги өлкөдө эпидемиологиялык абал өтө оор экенин билдирүүдө. Кооптуу илдет күн сайын бейтаптардын өмүрүн ала баштады. Бүгүн да аталган илдеттен 5 адам каза болду. Республикалык клиникалык ооруканасында 2 57 жана 67 жаштагы эркек киши. Нарын облустук бириктирилген ооруканасынан 1 60 жаштагы эркек киши. Москва аймактык ооруканасынан 1 70 жаштагы эркек киши жана Кыргыз-Түрк достук ооруканасынан 1 72 жаштагы аял киши. Жалпы каза болгондордун саны 62 кишини түздү. Бүгүн республика боюнча COVID-19 инфекциясынын жаңы 439 учуру катталды. Алардын 4-ү сырттан келгендер болсо, тастыкталган учурлар менен байланышта болгондор 435 адам. Бишкек шаарында 195, Чүй облусунда 175, Ош шаарында 5, Ош облусунда 5, Нарын облусунда 10, Жалал-Абад облусунда 24, Талас облусунда 12, Баткен облусунда 13 учур. Азыркы тапта өлкөдө коронавирус жуктурган учурлардын жалпы саны 5735 түзөт. Алардын ичинен 2443 адам коронавирустан айыгып, ооруканадан чыгарылган. Ал эми бир сутка ичинде 4 мед кызматкер оорудан айыгып чыкса, өлкө боюнча дагы 49 медицина кызматкери вирус жуктуруп алган. Мындан сырткары мамлекеттик мекемелердин кызматкерлери да жугуштуу илдетке кабылууда. Эң негизги көп нерселер бул жерде мамлекеттик органдарда иштеген. Местный госадминистрацияда, акимчиликте жана өкмөттүн өкүлчүлүктөрүндө иштегендерден дагы көп чыгып атат. Бул дегенибиз биз бул боюнча дагы кошумча тапшырма берилди. Мына үйдө дистанцион иштесин деген маселе боюнча. Мен ушуну айтат элем. Үйдөгү ачакты мен сактайлы, санитардык гигиеналык нормаларды биз сакташыбыз керек деп. Министрликтин өкүлүнүн айтымында соңку жумаларда жарандар кенебестик мамиле жасап, көбү беткапсыз басып, оорулар менен байланышта болуп, бир үй бүлөнүн 4-5 мүчөсүнөн илдет аныкталууда. Мына 3 жума мурда мен айтып коеюн эми, туура түшүнөр элдер, кенебестик да болгон бизде. Көпчүлүгү мына бет кап жок жүргөн, көп контакттар болгон. Бүгүн мына акыркы маалыматтарга караганда эми элдер уже жоопкерчиликти сезип калды.
Коронавирус эпидемиясына байланыштуу бүгүндөн тартып кошумча орундар Бишкектеги Дайыр Асанов атындагы Кыргыз улуттук аскердик лицейинде да ачылып жатат. Анда жалпысынан 150 керевет даярдалып, тийиштүү медициналык жабдыктар жана кызматкерлер менен камсыз кылуу маселеси талкууланууда. Ал жерге керектүү штативдер керек, керектүү медициналык аппаратура керек, керектүү медициналык кызматкерлер керек. Ошондуктан бул боюнча Саламаттык сактоо министрлиги иштеп атат. Ошондой эле коронавируска кабылгандарга караганда өпкөнүн кагынып оорусунан көз жумган адамдардын саны көп катталууда. Соңку 2 күндүн ичинде эле 26 бейтап каза болгон. Алардын басымдуу бөлүгү Бишкек менен чүйдү. Ажемал Олжобай кызы Бактияр Асылбек уулу 7-чи канал Ош. Өзгөчө кырдаалар министрлигинин 3 кызматкери каза болду. 44 жаштагы Нурлан Токсунбаев Бишкек шаардык өрткө каршы мамлекеттик кызмат башкармалынын Свердлов райондук бөлүмүнүн жетекчиси болуп иштеп жаткан. Ал 28 июнда дүйнөдөн мезгилсиз кайткан. Экинчиси өзгөчө кырдаалар министрликтин кризистик кырдаалдарда башкаруу борборунун ыкчам чара көрүү башкармалынын кызматкери. 43 жаштагы Мухаметалы Жантаев 29 июнь күнү мезгилсиз дүйнөдөн кайтты. Ошондой эле өзгөчө кырдаалар министрлигине караштуу гидрометеорология агенттинин нарындагы борборунун башчысы Анварбек Иманбаев 60 жаш курагында дүйнөдөн мезгилсиз кайтты. Өзгөчө кырдаалар министрлигинин басма сөз катчысы Эльмира Шерипова азырынча кызматкерлердин өлүмүнүн так себеби аныктала элек экенин билдирди. Айрым маалымат каражаттары маркумдардын жакындарына шилтеме кылып, алар коронавирус жугузуп алып каза тапканын жазышууда. Өлкөдө медициналык аппараттар анализ тесттери жетишсиз. Мындан улам 1500дөй адамдын анализи тоңдурулуп турат. Бул маселе боюнча Ош шаарынын бийлиги чет өлкөлөрдөн керектүү жабдыктарды алып келүү аракеттерин жүргүзүүдө. Кенен кийинки сюжетте. Кыргызстанда жасалма демалдыруучу аппараттар жетишпей жатат. Бүгүнкү күндө мындай аппараттан 220, ал эми кычкылтек концентратынан 2003 жетишсиз болуп жаткандыктан чет өлкөлөрдөн жардам суралды. Бүгүнкү күндө 473 ИВЛ болгон, акыркы убакта эл аралык уюмдардан биз 20 ИВЛ алдык. Мына азыр бүгүнкү күндө 493 ИВЛ республика боюнча бар. А кислородный концентратор боло турган болсо, бүгүнкү күндө 610 кислородный концентратор бар. Биз 109 кислородный концентраторды кошумча алдык. Бирок муктаждыкты айтып кете турган болсоң, ИВЛ'де 220 муктаждык болуп атат мына. Дагы. А кислородный концентраторда 2003 кошумча муктаждык болуп атат. Бул боюнча иштер жүрүп атат. Кудай буйурса мына бүгүн дагы биз мүмкүн болсо мына Россиядан күтүп атабыз. Андан тышкары мына 3-чи июлда кудай буйурса Кытайдан келет. Анан кийин Турция менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатып атат. Медициналык аппараттар гана эмес, коронавирусту аныктоочу тесттердин тартыштыгы жаралды. Ош шаарында COVID-19 вирусун аныктоочу пробиркалар жетишсиз. Учурда 1500дөй анализ тоңдурулуп турат. Мэрия маалыматында маселени чечүү үстүндө иштеп жатышат. Ал эми башкы санитар врач реактивдер такыр эле түгөнүп калган эмес, болгону оор абалдагылар үчүн гана иштетилип жатат деп билдирди. Азыркы убакта бизде 500'ге жакын эпендорф пробиркабыз бар запаста. Ошону биз карап туруп жасап атабыз. Ошол азмаз тартыштык болуп турат. Бүгүнкү убакта Кыргызстан боюнча жок, Өзбекстан менен дагы сүйлөшүүлөр болуп атат. Өзбекстанда Европадан алат экен. Биз ошо Европага заказ бергенбиз. Ошол пробирканын азмаз тартыштыгына байланыштуу гана биз 2-чи, 3-чү, 4-чү контакттардын анализ албай турабыз. Бирок абалы оор болуп калган, же болбосо клиникасы бар, гриппке окшоп ооруп жанагындай болуп тургандардыкын жасап жатабыз. Ошто лабораториялык жабдыктар жетишсиз болуп жатса, чүйдө эскирген тез жардам унаалары көйгөй жараткан. Мындай тасма социалдык тармактарга тараган, аргасыздан дарыгерлер тез жардам унаасын түртүп, бейтапка жетпей орто жолдо калышканын көрүүгө болот. Медициналык аппараттардын жана оорундуктардын жетишсиздиги ооруканалардын алдында кезек күтүп өлгөн бейтаптардын да санын өстүрүүдө. Социалдык тармактарга тараган бул видеодо автоунаада каза болгон адамдын жакындары ыйлап жатканын көрүүгө болот. Кырдаал курчуп, кыргыз медицинасы алсырай баштаганын мезгил айгинелеп жатат. Демек жарандар ар ким өзүнө сак болуусу кажет. Антисептик, беткап сыяктуу коргонуучу каражаттарды күнүмдүк жашообуздун бир бөлүгү катары колдонуучу учур келди. Мэрим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош.
Мамлекет башчысы өлкөнүн премьер-министри Кубатбек Боронов менен өлкөдөгү учурдагы эпидемиологиялык кырдаалды талкуулады. Өкмөт башчысы жалпы эпидемиологиялык абал боюнча маалымат берди. Анын маалыматы боюнча бүгүн кечке чейин бир катар окуу жайлардын жатаканаларынын базасында 750 койка орун жана Манас аэропортунан 400 кошумча койка орун даяр болот. Ыкча медициналык жардам кызматтарынын ишмердигинин потенциалын жогорулатуу боюнча иштер жүрүп жатат. Медициналык кадрлардын жетишсиздиги маселеси медициналык окуу жайлардын жогорку курстарынын студенттерин жана ординатурада окугандарды мобилизациялоо аркылуу чечилип жатат. Ал калкка медициналык көп-кеңеш берүү бөлүгүндө 118% байланыш кызматынын ишмердиги күчөтүлгөндүгүн белгиледи. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүнкү күндө эң биринчи кезектеги милдет вирустун мындан ары жайылышына каршы күрөшүү жана бейтаптарды өз убагында кабыл алуу, аларды ооруканаларга жайгаштыруу экенин баса белгиледи. Коомчулук бардык маселелер боюнча толук жана так маалыматты республикалык штабтан адистерден алышы керек. Коомчулук менен кайтарым байланыш өтө маанилүү. Ошондо гана чыңалуу басаңдап, тынчсызданткан божомолдордун тарашын азайтууга болот деп белгиледи президент. Президент Сооронбай Жээнбеков ошондой эле күзгү кышкы мезгилге жана мезгилдүү илдеттердин алдын алууга керектүү даярдыктарды көрүүгө чакырды. Мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков кече жогорку кеңеште сүйлөп жатып, той топур өткөргөн атка минерлерге каттоо чара көрүлүшү керектигин белгиледи. Акыркы учурларда коронавирус күч алганына карабастан, аттуу баштоо саясатчылар массалык иш-чараларды өткөрүп, аларга чара көрүлбөй, эми мынтип чекесинен чиновниктерден да илдет массалык түрдө чыга баштады. Той аштарга кырдаалга жараша тыюу салынышы керекпи? Кабарчыбыз Сапар Акумбеков кенен айтып берет. Сооронбай Жээнбеков өлкөдө аш тойго уруксат берилбесе да, көп киши чакырып массалык иш-чара өткөргөн атка минерлерде болуп жатканын белгилеп, муну жалпы кыргыз элине кылынып жаткан кыянаттык деп баалады. Жогорку кеңештин депутаттары, анын ичинде вице-спикер Аида Касмалиева өкмөттүн талаптарын тыңдабай, той топурда жүргөнү айкын болсо да, билмексенге салып жыйында отурду. Атка минерлер массалык иш-чараларды, тойлорду өткөрө башташты. Бул улуттун саламаттыгына жана коопсуздугуна жасалган кыянатчылык. Март айынан бери уйку көрбөй эмгектенип жаткан дарыгерлерибиздин, тартип сакчыларынын, башка тийиштүү кызматкерлерибиздин күнү түн дебей кылган мээнетине жасалган кыянатчылык. Мамлекет башчысынын айтымында массалык той топурлар өтүп жаткандыктан илдеттин ырбап кетишине себеп болууда. Өкмөт мындай той өткөргөндөргө катуу чара көрүш керек экендигин баса белгиледи. Мисалга алсак, мурдагы өкмөт башчы Өмүрбек Бабанов 200-дөй чиновникти чакырып иш-чара өткөргөнү, вице-спикер Аида Касмалиева тойдо сайрандап жүрсө да эч кандай чара көрүлбөгөнү коомчулукка белгилүү. Акыркы убактарда дал ушул массалык иш-чаралардан инфекция жугандар көбөйүп жатат. Республикалык штаб, жергиликтүү бийлик мындай жосунсуз жоруктарды көрмөксө уңгасан болгонго акыңар жок. Тиешелүү талаптарды сактабагандардын баарына мыйзамдуу чаралар көрүлүшү керек. Республикалык штаб абалдын оорлошуп бараткандык себепке болгон мындай тойлорго расмий түрдө тыюу салуу чарасын карап чыгууга мезгил жетти. Жарандык коомдун өкүлдөрү да президенттин той топур өткөрбөө тууралуу айткан кайрылуусун кубатташат. Коомго көзү көрүнгөн адамдардын аш тойлордо жүргөнү коомчулукту терс көрүнүшкө үндөйт деген пикирди карманышат. Илге үлгү болчу адамдар бардык жактан үлгү болуш керек да. Мына өзгөчө кырдаал болуп атканда ошентип 100-200 киши чогултуп ар кандай иш-чараларды өткөрүү менимче туура эмес деп эсептейм да. Тезгерисинче ошолор биринчи катарда болуп ушу элге үлгү көрсөтүш керек да. Мына мындай кылгандар болбойт деп. Эми 50 адамдан ашыкча топтолмой жок деп эрежени бизге штаб жарыялаган. Жана коомдук жайларда маска кийгиле деди. Андан көп өтпөй 200 кишидей чогулуп Куран окутуп болду. Бир чоң саясатчынын барып Куран окутуп өткөзүп ошол ресторан да эрежени бузду. Карапайым эл мыйзамдын чегинен чыкпай талаптарды аткарыш үчүн өкмөт өкүлдөрү, саясатчылар жана эл өкүлдөрү өздөрү үлгү болушу шарт дешет. Эми чоңдорго эмне деп айтат? Чоңдорго эч сөз да жок экен. Аларга эч кандай мыйзам да жок экен.
ар өзүн калаган жасай берген чоң болуп чоңдугун салып. А карапайым мен эмне кылам? Жумуштан чыгалдым, үсашы мен жумуштан чыктым. Барата мектеп үйгө жетишим керек. Өкмөттүн адамдарын көрүп атасыңар, маска кийгиле деп коюп, өзлөрү той топурда без маска жүрөт. 53'ten ашпасын деп коюп, 200'ден чакырып той берип, куран окутуп атышат. А биз карапайым элдер көчөдө маскасы жок кирсек эле штраф болуп калат. Eske salsak 7-nji kanal bir kança ireet atka minerler toy ötkörüp kelüüdö. Buga karata çaralar körülüşü gerek dep çağıldırıp kelgen. Karantindik erejelerde atka minerler baş bolup kulaktan çıkarıp çatıp Эми Минтип prezidentin administrasiyasının 17 kızmatkerinen, ökmöttün 26 kızmatkerinen, Jogorku Kengeştin 4 deputatınan ildet anıktaldı. Sapar Akunbeков, Улан Нурманбетов, 7-nji kanal Бишкек. Эл арасында тигил же бул партия президенттин колдоосун алыптыр деген сөздөрдү өлкө башчысы төгүнгө чыгарды. 30-июнда Жогорку Кеңеште алдыдагы парламенттик шайлоо маселесине кайрылып, бардык партияларга бирдей мамиле кыларын, кандай партия жеңип келсе да иштешүүгө даяр экенин билдирди. Кечээ президент Сооронбай Жээнбеков эл өкүлдөрүнүн алдында бир катар орчундуу маселелерге токтолду. Миссиясы аягына чыгып бара жаткан 6-чы чакырылыштын депутаттары 5 жыл аралыгында сын пикирден арылган жок. Эл арасында кийинки чакырылышта аталган депутаттардын кайра парламентке келүүсүн каалабайбыз деген сөздөр байма-бай айтылууда. Президент дагы өз сөзүндө таза шайлоо өткөрүүдө партия жетекчилери, талапкерлерде дагы чоң жоопкерчилик бар экенин баса белгиледи. Шайлоонун таза өтүшү менден жана өкмөттөн гана көз каранды эмес. Ушул залда отурган депутаттардын көпчүлүгү кайра шайлоого атланат деп ойлойм. Мен сиздерди да, калган бардык партияларды да шайлоону таза өткөрүүгө чакырам. Өлкөбүздүн келечеги үчүн жоопкерчиликти унутпоону өтүнөм. Үгүт иштерин жүргүзүүдө ыплас шайлоо технологиядан пайдаланбай, асманда кайды алып берем деп, элди курбадан менен алдабай, реалдуу программа негизинде шайлоо өткөрүү ар бир партиядан, ар бир талапкерден көз каранды. Ова, азыркы депутаттардын 5 жыл мурда берген убадалары жогоруда президент айткандай эле болгон. Анысы аз келгенсип Жогорку Кеңештин акыркы жыйындарында дүмүнөн кабыл алынган мыйзамдардын ичинен маалыматты манипуляциялоо жөнүндөгү мыйзам сөз эркиндигине, демократиялык жетишкендиктерге каршы мыйзам катары коомчулуктун кескин сынына кабылды. Өлкө башчысы кийинки чакырылыштагы азыркы депутаттардын кейпин кийбеши үчүн эл шайлоодо кандай чечим чыгарса, ага кепил болуп берерин баса белгиледи дешет. Ana şu meselenin şişe turgan adamlar tandalıp geletti. Al meseleleri tandalıp geliş için biz şaylo prosesini dönüşürüz gerek. Ana şu için biz bayağı casalma yolu emez. Koğumçulukta cevap gelişip olsun. Şu koğumçuluk özünün cana muhtaçlıktan düşünüyor, biliyor. O şunu çeçeğe biliyor. Bağıtın aytkan adamlar da tandalıp anan mağa jardan bergiledigen katar aytti. Dağı öte manikinirse. Burada prezidentler bayağı özünün partilerin açık açı, özlerinin administratif güçlerine таянышчы. А бүгүнкү президент азыркы мындай нейтральный позиция. Сооронбай Жээнбеков өз сөзүндө алдыдагы парламенттик шайлоодо бардык партияларга бирдей мамиле кыларын, кандай партия жеңип келсе дагы иштешүүгө даяр экендигин билдирип, эл арасында айтылып жаткан президент кайсы бир партияны сүрөгө алат экен деген сөздөрдү төгүндөдү. Бардык партияларга карата бирдей шарттар түзүлөт. Эл арасында тигил же бул партия президенттин колдоосун алыптыр. Ошол партияга баланча мандат алып берет экен деген сөздөрдү угуп жатам. Партия жалпы коомдун бир гана бөлүгү. Мен кандайдыр партияга эмес, жалпы элге кызмат кылуу үчүн шайлангам. Кимди бирөө менен адам катары, адамгерчилик мамилем болушу мүмкүн, бирок президент катары эч кимге моралдык дагы материалдык карызым жок. Мындан амал качып кутулбайт дейт эпчил адамдар президент колдоп атат. Бириккен партиябыз деген амалдарын колдонуп атышат. Бирок чоң бир ката кетирип атышат. Дайым эле ушу бүгүнкү ушу муктаждыкты бийлик институттары жыйынтык көрсөтүп алгандан коом арасында нарашчылык өтө күчтүү. Мен ойлоп атам, ушу күздө ушу биз бийлик партиябыз бийликтин системасын колдойбуз деп бүгүнкү маселенин күнөөкөрлөрү өзлөрүнө терс маалыматты таратып алып, даже ошол бийликтин партиясы деп айтып аткан адамдар шайлоодон өтпөй калышы мүмкүн.
Бул жолу саясий партиялардын Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешине өтүүсү үчүн 7% тосмодон өтүшөт. Ага ылайык Жээнбеков конституциялык мыйзамга өзгөртүү киргизген Кыргыз Республикасынын президенти жана Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзамга кол койгон. Кийинки парламенттин күчтүү болушу партиядагы тизмеден көз каранды экенин өлкө башчысы баса белгиледи. Парламенттин күчтүү болушу анын курамынын сапаты, партиялардын түзгөн тизмесине көз каранды. Партиялардын парламентке келиши же келбеши сиздердин добушуңуздар чечет. Эгер де чын эле ушул элдин жалпы маселесин туура чечүү жолдорун аныктай алган уюмдар болсо, 7-15% болсо өтөт. Элге акылсыз айткан туура эмес негизи. Бул баягы эле кепти беле баягы саясий платформада мүмкүнчүлүк алуу, баягы өзүнүн жеке көз карашын жеткизүү 7%, 9% эгер де жалпы коомчулук ушу жанагы насияларды алып атат, анын маселеси пайда болуп атат, жумушсуздук пайда болуп атат, азыркы медициналык тармагында кыйынчылыктар болуп атат, тышкы ички саясатта чек ара маселелер болуп атат. Мына ушул маселени жеткизе турган жакшы бир саясий уюмдар болсо, ал пайызга карабай эле эртеңки парламентке келет. Дагы бир кыстырмасы, салык талапкерлерди карайбызбы? Мурда кайсысын карадыңыз? Мурдабы? Шайлоого барбайм деле го. Себеп? Эми билбейм кимди шайлашты деле. Программасына карап добуш берем, анан адамды азыр программаны деле азыр адамдардын баары эле алдай берет экен. Программаны ой мен билет сугам, түнүп сугам, мунуп сугам деп. А на самом деле ишке келгенде ал программанын 10% аткарылса аткарылат, аткарылбаса аткарылбайт калат экен да. Честно, эгерде мындай чын айтканда мындай достойнолор деле аябай ашы жок болот. Куру убадалар менен элдин башын айлантып, бирок айтканын аткарбаган 6-чы чакырылыштын депутаттары июль айында шайлоочулар менен болуп, августта эмгек өргүүсүнө чыгышат. Сентябрь айында кайрадан күзгү сессияга чогулушат. Жогорку кеңештин азыркы курамынын мөөнөтү быйыл күз айында аяктайт. Келерки парламенттик шайлоо 4-чү октябрда өтүшү керек. Айжигит Матраимов, Улан Нурманбетов, Калыс Бактыбеков, 7-чи канал, Бишкек. Өлкөдө кырдаал курчуп баратат. Бирок жогорку кеңештин депутаттары каникулга тарап кетишти. Ансыз деле пандемия башталгандан бери жардам болчу жарытарлык токтом же чечим кабыл алып берүүгө жарашпады. Кайра-кайра алмашкан өкмөттүн курамын да татыктуу тергегенге дараметтери жетпеди. Кыйраткан жок. Тескерисинче күлкүгө калышты. Эми кайтып келбей эле коюшсун деген пикирлер коомчулукта арбын болууда. Эл өкүлдөрү 5 жылдык мөөнөтүндө элдин эсинде эмнеси менен калды? Кенен кийинки сюжетте. Алгалай бир Кыргызстан, азаттыктын өлүндө ар бир сөзүн өскөндөй өз алдынын жолунда. А, ма, ла, ла, ко, ко, молоко, макало. Акыркы 2 жылда парламент тарабынан 136 мыйзам, 614 токтом кабыл алынган. Ошондой эле жарандардын 15372 кайрылуусу каралып, шайлоочулар менен 29000ден ашуун жолугушуулар өткөрүлгөн. Мына ушундай кыскача отчёттук маалыматын берип, жогорку кеңештин депутаттары каникулга тарап кетишти. 2 айлык эс алуудан келген соң шайлоого 25 күн калганга чейин иштешет. Ошондо 6-чы чакырылыштын депутаттарынын иши жыйынтыкталды десе да болот. Бирок алар 5 жыл бою иштеп, элдин эсинде эмнеси менен калды деген суроо жаралат. Бизди кулакка тээп, лапшаны илип кете турган акыбалдан кетиңиздер. Гомес жогорку кеңеш чимкирикке айландык. Гомес ушу Гомес экс жөнүндө кыргыз элин элиталары отурабыз. Саясий элиталар отурат. Пандемия коронавируса. Бир адам бир адамга жуктурса, биздин утушубуз ушул болот. Тилде сөөк жок, бирок калтыда чактап атыш керек да туугандар. Болду, кайра-кайра чыгып эле өзүңөрдүн эмиңер качат этип өрбөгүлө көп. Мындай күлкүгө калып сынга кабылган жагдайлар бул чакырылышта байма-бай ордолуп жатты. Аргасыздан коомчулукта элиталарга куудулдар деген макам ыйгарылды. Бал бетмелери билим деңгээлин көрсөтүп, бул ирет бутунан эмес тилинен жыгылышты. Алардын саппашында төрага Дастан Жумабеков сындан түшпөдү. Куудулдардын статусу башка. Буларды маскарапоздор десе болот да. Маскарапоз деген сөз элге мындай бир маскара болгондор, шылдың болгондор да. Албетте булар эми өзүн наберине койдук. Эгерде ошондо уят болгон спикер болобу, депутаттар болобу, аны моюнга алып
же болбосо өздөрүнүн фракциясынан эле булар четтетиш керек эле да. Жарандык активист Гүлгакы Мамасалиева 5 жыл ичинде элдин кызыкчылыгын коргогон 2 гана мыйзам долбоору кабыл алынган деп эсептейт. Алардын бири айым депутаттардын 30% квотасы болсо, экинчиси мүмкүнчүлүгү чектелгендердин укуктарын коргогон буунун конвенциясын ратификациялаганы. Ал эми калган мыйзам долбоорлор байманаптардын кызыкчылыгына иштеп, элдин нааразычылыктарын жаратып келген. Аягында өлкө кыйын кырдаалда турганын капарларын албай, каникулга тарап кетишкенин айтат. Кыргызстандын тарыхында эң эле алсыз жана өзү жок парламент, өз сөзүн сүйлө албаган бирөө жетелеме парламент бул кала берет тарыхта. Парламент менен өкмөт сыноодон өтө албай калды, чоң сыноодон өтө албай калды. Башка чакырылыштагы депутаттарга салыштырмалуу билим деңгээлинен да айырма болгонун кошумчалайт. Ошондой эле эксперт катары мыйзам долбоорлорун кароодо комитеттерден өткөрүү шарттары бузулуп, ыплас оюндарды байкаган. Зордукка салып эле өзлөрүн кызыкчылыгын өткөзүп атпайбы? Бул деген чыккынчылык. Бул деген билбейм, башка сөз менен кантип айтса болот. Бул деген өз элине жасап аткан чыккынчылык болуп эсептелет да. Карапайым жараандарга да суроо салдык. Көпчүлүк эми парламенттен жаңы жүздөрдү жана жаштарды көргүсү келет экен. Аткарылбаган убадалардан жок дегенде моралдык жоопкерчиликти сезип, кайра шайлоого катышпаса дешет. Жаштар азыркы жашоонун бүт проблемаларын билишет, башынан туюп сезип келатышат. Ошон үчүн жаштарды көрүп шайлашты калар элем. Жогорку кеңеш депутаттар шайлангандан кийинчи ич беле кылбай 5 жылдан көрбөйбүз. Анан кайсы депутат бийликтин партиясына өтөт, себеп дегенде кошомо туруп атат. Аткарыш албай атат да. Актай албады он. Эчким албабай эле. Актаган жок да ишер. Кыргызча айтканда өзүн күзгүдөн караш керек. Ошол эл өкүлү болгонго дарамети жетишсе, билими жетишсе, акыл эси жетишсе анан барыш керек да, мындай күлкү болбостон. Эсиңиздерге сала кетсек, 2015 жылы бийликчил партия Социал-демократтар элдин ишенимдүү тиреги экенин жар салып, республика ата журт болсо депутаттарга берилген артыкчылыктарды жана жеңилдиктерди жоюп саларын айтып, ушундай амбициялуу пландары менен парламентке келишкен болчу. Убакыт көрсөткөндөй эл өкүлдөрүнүн убадаларын уй жеп кетти. Роза Ахматжан кызы Бахтияр Асылбек уулу, 7-нчи канал, Ош. Ысык Көлдүн Тоң районунун Бөкөнбаев айылындагы жол кырсыгынан каза болгон 2 киши эне бала болгон. Бул тууралуу облустук жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгы кабарлады. Автоунааны 36 жаштагы киши башкарып бараткан, ичинде анын 33 жаштагы аялы, 4 жаштагы баласы жана 56 жаштагы малчы болгон. Алар Туюк Төр жайлоосундагы малын көргөнү бара жатышкан. УАЗ үлгүсүндөгү автокөлүктүн айдоочусу рульду башкара албай машина оодарылып кеткен. Кырсыктын кесепетинен анын аялы менен бала көз жумду. Айдоочу менен дагы бир жүргүнчү жаракат алып, райондук ооруканага жаткырылды деп айтылат маалыматта. Алардын авто кырсыкка жүрүгү татаал болгон жерде учурагандыгын айтышты. Июн коогасында жоголгон курал жарак табылды. Бул куралдар жана ок дары 20 июн күнү кайтарылып алынган. Бул Ош облустук ички иштер башкармалыгынын криминалдык кызматы жүргүзгөн ыкчам аракеттердин натыйжасында ишке ашты. Облустук милициянын басма сөз кызматы кабарлагандай, курал жарак Карасу районунун Фуркат айылынын тургунуна таандык мал сарайдан алынган. Анын ичинде АКС-74, АКС-74У жана АК-74 үлгүсүндөгү автоматка керектелүүчү октор салынган 2 кутуча жана 5.45 мм калибрдеги 51 дана ок табылып, мыйзамсыз сактап жүргөн жеринен алынган. Маалыматта айтылгандай, бул курал жаракттарды июн окуяларынын убагында белгисиз бирөөлөр аскер кызматкерлеринен тартып алышкан. Жоголуп табылган курал жарактар боюнча факт жазы кодексинин 253 беренеси. Курал жарактарды мыйзамсыз сактоо, сатуу боюнча бирдиктүү реестрге катталып, сотко чейинки териштирүү башталды. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет Нарында диний экстремисттик уюмдарга бөгөт коюу иштерин алкагында 6 аял кармалганын кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда, алар Хизбут Тахрир уюмунун аялдар канатынын активдүү мүчөлөрү экени аныкталды. Жашаган жерлерин тинтүү учурунда экстремисттик мүнөздөгү китеп, Хизбут Тахрирге үгүттөөгө багытталган материалдарды камтыган планшет, ноутбуктар, телефон сим-карталары жана жазуусу бар күндөлүктөр табылды. Ал материалдар атайын экспертизага жөнөтүлдү деп айтылат маалыматта. Кылмышка шектүүлөр Нарындагы номер 24-чү убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Факт сотко чейинки териштирүүгө жазы кодексинин экстремисттик уюм түзүү беренесинин негизинде алынды.
Suzak rayonunda awakta karmalı turgan 18 jaran sabalgan ba. Rayondogu uaktuluu karmoochu jayda oltturgan şektülör militsiya kızmatkeleri tarafından ur tepkige alıngan aytıp çıkıştı. Al uçurda şektülör denesin geskilep ta jibergeni koşumçalanuuda. Tartip mekemesindegi başalamandık azır iliktöögө alındı. Ал эми жаракат алган жарандар кыйноолорду алдын алуу борборуна арыз менен кайрылышкан. Абактагы массалык ур тепкиге алынган жагдай боюнча Бүбүсара Орозалиева айтып берет. Suzak rayonduk ichki işler bölümünün uaktuluu karmoochu jayında karmalgandar sabaldık dep dattanışuuda. Alarga kol kötörgön militsiya kızmatkerleri bolgondugu aytılat. Janjal tintüü uçurunda biri-birine baş ийбеген тирешүүдөн келип чыккан. Милиция кызматкерлери тарабынан ыдык көрдүк дегендер кыйноолорду алдын алуу борборуна арыз менен кайрылышкан. Учурда алардын доосу каралып жатат. Жалпы 19 жарандын 18-и милициянын үстүнөн даттанган. Аларды медициналык кароодон өткөргөн учурда 7 адамдын денесинен когалатактар, дубинканын издери табылган. Кызмат адам тарабынан аткарылгандыктан бул жерде кылдаттык менен текшерүү жана анын кылмыш ишин аябай тастыктоо кыйынга турат. Ошол жагдайлар алар эми мындай жашырын урат анан көөлөр жок болуп калат бул жердечи. Бул жерде кылмыш болгон биринчи тастыктоочу жагдайы бул денесиндеги жаракаттар болуп эсептелинет. Ал эми өз учурунда экспертиза өткөрүлбөгөндүктөн денесине жаракаттарды ошол малды алганды же албанды тастыктоочу экспертизаны берүү кыйынга турат. Деген менен мындай айыптоолорду Сузак райондук милициясы четке кагат. Анткени убактылуу кармоочу жайда пандемияга каршы атайын тазалоо иштери жүргөн. Аны менен катар алар тинтөөгө да алынган. Бул учурда милицияга баш ийбеген шектүүлөр өз алдынча чыр чыгарып баштаган деп айтылат. Учурда тараптуу тергөө жүрүүдө. 25 июнь күнү шектүүлөр сот процесси учурунда өздөрүнүн ичтерин миздүү зымдар менен кесип жиберишкен. Буга окшогон окуялардын алдын алуу максатында тинтүү иштери жүргүзүлгөн. Бардыгы мыйзам чегинде жүргүзүлгөн. Милиция тарабынан эч кандай мыйзамсыз аракеттер көрүлгөн эмес бул учурда. Абактагы кыйноолор же болбосо тергөө учурунда ыдык көргөн жагдай боюнча арыздар келгени менен анын баары аягына чыкпайт. Анткени далилдердин жетишсиздиги себеп болот дейт жактоочу. Аерде видео байкоош камераларды карайлы деген учурубузда видео байкоо камералары өчүрүлгөн болгон. Эми бул менен биз эмне демекчибиз? Бул жерде факт, что адамдар токмок жеп атат. Милиция күч органдары айткан жөөлөр ал такталбады да. 2019 жылдан ушул күнгө чейин кыйноолорду алдын алуу борборуна кыйноо боюнча 152 учур келип түшкөн. Ал эми быйыл 5 ай ичинде 45 арыз катталса, анын жетөөсү Жалал Абад облусуна тиешелүү. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-чи канал, Сузак району. Coca-Cola компаниясы COVID-19 пандемиясынын кесепетинен киреше булактарын жоготкон Кыргызстандагы үй-бүлөлөргө колдоо көрсөтүү үчүн 8 миллион сом бөлүү чечимин кабыл алды. Компания мындан тышкары пандемия кырдаалында азык-түлүк жана гигиена каражаттары менен муктаждарга колдоо көрсөтүүсүн улантууда. Кенен кийинки сюжетте. COVID-19 пандемиясынын кесепетинен киреше булактарын жоготкон Кыргызстандагы 5700 үй чарбасын же 17000 жакын адамды колдоо үчүн Zico Coca-Cola Foundation эл аралык кайрымдуулук фонду 8 миллион сомго жакын каражат бөлүп берди. Каражаттар Кыргызстандагы улуттук Кызыл Ай коомунун колдоосу менен ишке ашырылды. Coca-Cola Бишкек Bottlers компаниясы Кыргызстандагы алкоголсуз жана газдалбаган суусундуктар рыногунун лидери. Ал Кыргызстанда 24 жылдан бери иштеп келе жатат. Компания өзүнүн ишмердүүлүгү менен Кыргыз Республикасында 3500'ден ашык түз жана кыйыр жумуш орундарын камсыз кылат. Социалдык жактан жооптуу компания болгондуктан, ал биздин мамлекеттин COVID-19 вирусун жуктуруп алуу коркунучун азайтуу жана алдын алуу боюнча бардык аракеттерин колдойт. Дүйнөдө жана Кыргызстанда биздин бизнес керектөөчүлөргө, кардарларга, биздин кызматкерлерибизге жана албетте жамаат үчүн баалуулукту жаратуу принцибинде негизделген. Ошондуктан мындай кырдаалда биз четте кала алган жокпуз. Мына мамлекеттик органдардын өкүлдөрү жана Кызыл Жарым Ай коомунун өкүлдөрү менен талкуулоодон кийин Кыргызстанда негизги азык-түлүк жана гигиена буюмдары менен калктын аярлуу катмарына колдоо көрсөтүү үчүн 8 миллион сом бөлүү чечими
кабыл алынды. Мындан тышкары биз өндүрүш каражаттарыбызды колдонуп фабрикабыздын атайын бөлүнгөн жерлеринде 2400 литр дезинфекциялоочу заттан андан ары мамлекеттик уюмдарга жайылтуу үчүн Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигине өткөрүлүп берилди. Coca-Cola компаниясы Кыргызстанда пандемияга каршы күрөшкөн медициналык мекемелерде жана башка кызматтарды жигердүү колдоону улантууда. Бүгүнкү күндө компания Саламаттыкты сактоо министрлиги, жергиликтүү бийлик жана Кызыл Жарымай коому менен биргеликте Кыргызстандын бардык аймактарында кайрымдуулук иштерине 12 000 литрден ашык суу жана башка суу сундуктарды камсыздады. Компания ушул оор мезгилде өзүнүн кызматкерлерин жана алардын ишинин коопсуздугун камсыз кылып, өзүнүн кардарларын жана өнөктөш колдоп калкты суу сундуктары менен камсыздоону улантууда. Компаниянын кызматкерлеринин ден соолугун жана коопсуздугун сактоо артыкчылыктуу багыт болуп саналат. Бүгүнкү күндө биздин кызматкерлерибиздин коопсуздугун камсыз кылуу максатында күн сайын заводту жана унааларды дезинфекциялоо жүргүзүлүүдө. Бардык кызматкерлер медициналык маскалар жана дезинфекциялоочу каражаттар менен камсыз болушат. Заводко киргенде ар бир кызматкер үчүн температура өлчөнөт. Ошондой эле 3 же андан ашык кишинин ар кандай сапарларына жана жолугушууларына тыюу салынат. Any trips and meetings with more than 3 people are prohibited. Бүгүнкү күн дал ушундай окуялар менен коштолду. Ошол жана башка маалыматтар менен кенен биздин социалдык баракчаларыбыздан YouTube, Facebook жана Instagram'дан да окуп таанышсаңыздар болот. Түз эфирде мен Айжамал Олжубай кызы болдум. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат бар. Саламат алыңыздар.